2015-жылдан тартып биздин өлкөдө шайлоолор жаңы технологияларды пайдалануу менен өткөрүлүүдө. Биометрикалык каттоону киргизүүнүн натыйжасында «Бир шайлоочу – бир добуш» принциби камсыздалды. АИУну пайдалануу менен добуштарды автоматтык түрдө саноону киргизүүнүн натыйжасында ар бир добуш эсепке алынып, анык саналууда. Бирок шайлоо эркин жана адил болушу үчүн мамлекеттик органдар жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары шайлоо процессине кийлигишпөөгө тийиш. Мамлекеттик жана муниципалдык кызматчыларга, мамлекеттик менчиктин үлүшү бар ишканалардын жетекчилерине, үй комитеттерине үгүт жүргүзүүгө же башка түрдө көмөктөшүүгө же болбосо партияларга жана талапкерлерге каршы иштөөгө биротоло тыюу салынган. Администрациялык ресурсту пайдалануу мыйзамдарга ылайык жоопкерчиликке алып келет. Администрациялык ресурс жана сатып алуу добуш берүүнүн жыйынтыгына кыйыр түрдө таасир этиши мүмкүн. Шайлоочуларга кысым көрсөтүүнүн, мажбурлоонун ар кандай түрлөрүнө тыюу салынган. Добуштарды сатып алуу кылмышка тартыла турган иш. Укук коргоо органдары баардык мыйзам бузууларга ыкчам, калыс жана натыйжалуу чара көрүүлөрү керек. Эң негизгиси, шайлоочулар кысымга алдырбай же сатып алууга азгырылбай, жоопкерчилик менен өз тандоосун жасагандыгында. Добуш берүүнүн купуялыгы кепилденет. Эркин добуш бергиле. Таза шайлоо ар бирибизге байланыштуу.